Өзбекстанда эл аралык тасмага тартылып, кызыл жоолук делбиримге айланган Мадина. Чүй облусунун Ысык-Ата районунун 24 жаштагы тургуну Мадина Талипбекова жазуучу Чыңгыз Айтматовдун делбирим чыгармасынын негизинде Өзбекстанда тартылып жаткан тасмада башкы каарман Аселдин ролун жаратууда. Мадина белгилүү ыгырчы Чолпондун бир тууган сиңдиси жана эгизи Мединадагы чыгармачыл чөйрөдө чыйыр салып келе жатат. Аны менен аймактык кабарчы маектешти. Ушул жылдын башында Аселдин ролун жаратуу үчүн Кыргызстандагы эң мыкты актрисаларды сынакка чакырышкан. Алардын ичинде мен да бар болчумун. Менин оюмча арабыздан бирөөбүздү тандап алуу оңойго турган жок окшойт. Арадан бир ай өтүп Өзбекстандан мени тандап алышканын кабарлашты. Бул мен үчүн кубанычтуу кабар болду. Себеби Чыңгыз Айтматовдун Делбирим повести менин эң сүйүктүү чыгармаларымдын бири. Мындай эл аралык ири долбоорлорго катышуу мен үчүн чоң сыймык жана жоопкерчилик. Менин жанымда таланттуу жана чыгармачыл инсандар бар. Ошол себептен баары жакшы болоруна ишенем. Тасманы тартуу Өзбекстанда июн айынын ортосунда башталды. Кудайым буйруса, Наманган шаарында тартуу иштерин аяктайбыз. Андан кийинки бөлүк биздин кереметтүү Ысык Көлдө тартылат. Ар бир тартуу ишибиз өтө кызыктуу өтүп жатат. Биздин тайпа өтө шайыр тайпа, деди ал. Всем привет, друзья! Находимся на съемках фильма «Дылбарым». Сарпалмат Дылбарым. Рядом со мной очаровашка, молодец, талантливая артиста из Киргизии Мадина Талипбек. Привет. Мен гүлгө жалгыз келип байыр алдым, тургуздум махабаттын пайду балы.